Ассалам алейкум, урматтуу Учкун Медиа Ютуб каналынын катталуучулары жана көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Бүгүн 2021-жылдын 17-январы, күнгө жекшемби. Биз азыр Кара Суу районунун Мады айыл өкмөтүнө караштуу Учкун айылында жайгашкан Учкун мал базарынын сыртында турабыз. Бүгүнкү күнгө болгон жалпы мал жандыктарынын баасын билип чыгабыз. Андыктан баарыңыздар биздин каналга жазылганды унутпаңыздар. Урматтуу достор, биз букаларды тартып бүттүк, эми койлорго, кочкорлорго кезек келди. Ассалам алейкум, бул козулуу кой канча баасы? 18 000 деп атабыз. 18 000, кеми бар. Канча тиш бул? Алты тиш. Алты тиш. Мынау козу эркек ургачыбы? Ургачы. Ассалам алейкум, досум, козулуу койдун тиши канча, жашы? Төрт тиш. Мына козусу эркек ургачыбы? Эркек. Эркек. Баасычы? 18 000. 18 000 сом. Кеми барбы? 18 000 сом, кеми бар дейт. Сураштыбы, канчага көтөрүп атышат? 15ке бербей атам. 15ке бербей атат экен. Ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Булар козуларбы бүт, а? Козулар. Эркек ургач аралаш. Эркек ургач аралаш. Эркектерин 7500дөн деп атабыз. Кайсылар эркектер мисалы? Мына кызыл, она кызыл, ушулар 7500дөн деп. Мына дагы, а? Бар кызыл. Анан солуктар 8000дөн. Мыналар 7,5 же 7? 7,5 деп атабыз, 7ден беребиз. 7ден. 7500, 7000 сомдон беребиз дейт. Солуктарчы? Солуктарды 8000ден деп атабыз. Аларды деле 7,5дан беребиз, аналарды 7,5, 7ге чейин. 7ге чейин ценалары бар баардыгынын. Булардын жаштары канча тиш же болбосо? Баардыгы козу. Баары козу. Булар тишчер эле козулар. Тишчар эле козулар. Мынакей, достор, тиш жара элек эркек ургачы козулар 7000ден өйдө. 7000ден өйдө. 7000 сомго демек алса болот экен. Булар дагы козулар окшойт. Аба, канча тиш мынау? Алты тиш. Алты тиш. 200 бергиле. Ошо биран 200 бираз бер. 100 сом пайдасы. Козусу эркек ургачыбы? Эркек. Эркек. Баасычы? 16. 16 000 сом. Мына ушул койлор үчөө сатылды, экөө солук, бирөө козулуу кой. Мына солуктар канчадан сатылды, аба? 10 000ден. 10 000ден. Немечи? Козулуу койчу? 12,5. 12, козулуу кой 12,5 миң, ал эми булар 10 000 сомдон сатылды. Мына ушул экөө. Мына ушул ургачы эки солук. Баасы канчадан? Баасы 13 000ден. 13 000 сомдон дейт. Эки жашар солуктар. Бозбу, кысырбы булар? Бирөө боз, бирөө кысыр экен. Ушул бородогу гисар аралаш. Гисар аралаш токтулар экен. Оптумга тогуздан түштүбү, а, ала? Ооба. Үстүнө бир аз кошуп сатасыз. Аз-маздан берип сатабыз. Мисалы, ичинен бирөөнү алдым дейли, канчага бересиз мисалы мына козуну? 9052. 50 сом кошуп сата белеңиз, таксыр. Тамашалашып атат, урматтуу достор. 200 сом, 300 сом берет. 200 сомдон 500 сомго чейин кошуп сатам дейт. Ушул солукту 12 000 сомго алыптыр. Ал эми муну 11 000 сомго алыптыр. Мына ушул солуктар төрт тиш солуктар экен. 23 000 сомдон сатам дейт. 23төн, а, таксыр мыналар, а? Эки 45пи? Жок, 45 деп. Мына ушул токтуну 16 000 сом дейт. Союшка жарайт экен, таза, а? Ушул козу кочкорлорду 13 000 сомдон сатам дейт. Ушул козу кочкорлор баалары 10 000 сомдон дейт. Булар кайсылар? Үч кара 13 000ден, мына 12,5 миң. Мына үч кара 13 000 сомдон. Үч кара кочкор 13 000 сомдон дейт. Буларчы? 12,5дан. Солукпу булар? Баары кочкорбу? Кочкор бар. Булар 12,5 миң сомдон дейт. Мына ушул коронун ичиндегилер Арашан. Арашан менен Гисар аралашпа? Полукровка дейт. Баары ургачы. Каяктан келди булар? Бишкектен келди. Тиштери канча, жаштары? Козу 2 тиш, 4 тиш. Козулар 2 тиш, 4 тиш аралаш. Бааларычы? 17. Я. 17. 17 000 сомдон. 17 000 сомдон дейт. Кеми бар да, тууган? Кеми бар да. Сатылдыбы буга чейин? Бир экөө. Канчага сурап атышат? 15, 16. 3-4 миң арзан сурап атат. Тандап алсаңыз 17ден дейт ээси. Булар козулар экен. Булар дагы Арашан аралаш, а? Гисар аралаш. Мунун баалары канчадан? 13 000. 13 000 сомдон. Буларда ургачыбы бары? Эки кочкор бар. Булар дагы ургач экен, арасында эки кочкор бар экен. Баасы 13 000 сомдон дейт. Мынакей достор, торпоктой болгон гигант кочкорлорго кезек келди. Аба, канча тиш бул? А? Тиши? 6 тиш. Баасычы? А, 45 000 сом дейт. Бул кочкорду 35 000 сомго сурап атыптыр. Мунун породасы эмне деп аталат? Гисарбы? Аралашпы? Жок, Гисар. Тазабы? Таза Гисар дейт ээси. Муну этке алышса керек эми касаптар, а? Этке урукка алышты. Боюн өлчөп көрбөдүңүзбү? Канча метр чыгат? Бирден ашат. Бирден ашат, а? Таразага тартып көрбөдүңүзбү? Жок. Боюңузча канча килограмм эт бериши мүмкүн? Берет, 80ден өйдө берет. 80ден өйдө? 80 килограммдай эт берет деп болжолдоп атат. Ал эми бул болсо 4 тиш кочкор экен, Гисар породасында. Мунун баасы канча деп атасыз, аба? 40 000 сом. Кеми бар. 40 000 сом кеми бар дейт. Канчага сурашты? 30га сурадыбы? 5 сомдо бересиңерби, 6 тиш? Бул болсо 2 тиш кочкор экен, Гисар породасындагы. Мунун баасы канча, таксыр? 35. 35 000 кеми бар, э? Канчага чейин көтөрдү базар? 35 000 сом кеми бар дейт ушунун. Ушул жүндүү кочкорду сурап көрөлү. Аба, мына кочкордун тиши канча, жашы? 2 тиште бири. Мына канча тиш? Бу 2 тиш. 2 тишпи? Мына 4 тиш. Мол баасы канча 2 тиштин? 25 000. Ушул 2 тиш кочкорду 25 000 сом дейт. Медиа. Ушул медиа. Ва алейкум ассалам. Бул жерде биздин коллега, кесиптеш. Тартып берем сени. Мынакей, бул 31 канал, а? Катталып коюңуздар, лайктан басабыз. Бул биздин кесиптеш, 31 каналынын автору. Каналына катталып коюңуздар. 31 деп издесе чыгат, а? Ооба. Кандай болуп атат анан иштер? Окшошуп атабы? Кочкорлорго өчүп келдиби? Иште мындай кеңирээк жерде, любой не болсо кеңирээк жерде тартыш керек экен. Биздин мына акыркы гигант кочкор. Тиши канча, аба, жашы? 2 тиш кочкор. Тишин көрсөтүп коеюн, бирок азыр. Тишинен бери көрсөтүп берем, ишенбесеңер деп далилдеп көрсөтүп берем деп атат, таксыр. Эки тиш. Породасы. Породасы кайсы? Мына таза афган кошкор. Таза афган породасындагы кочкор экен. Баасычы? 50 000. 50 000 сом кеми бар. Кеми бар. Сураштыбы? Базар 41 000 берип атат. Базар 41 000 сом сураптыр, бирок бербептир. Канча килограмм чыгышы мүмкүн бул? Тартып көрбөдүңүзбү? Жок, тартып көрбөдүм. Муну уруктукка, этке алат да эми, э? Этке болсо уруктук алат да. Уруктукка алса болбудай экен. Таза афган кочкору дейт. Мындай кочкордон дагы короодо, үйдө бар экен. Канча штук бар, аба? 11 баш. 11 баш ушундай кочкор бар экен. Баары афганбы? Афган. Ак Артуудан келиптир. Примерно. Үйүңүздөн сата бересизби? Сатабыз. Үйүнөн сатам дейт. Номериңизди айтып коюңуз эле. 999. 0999. 70 14 41. 70 14 41. Ушул номерге чалып, үйүнө барып, үйүңүздөн барып көрүп тандап алса болот, э? Үйдө канча тиштер бар? Эки тиштер бар, төрт тиши бар. Эки тиш, төрт тиш. Козулар дагы бар. Бар. Мынакей, достор, телефон номерин алдык. Эгер ушундай афган, таза афган породасындагы кочкор алам десеңиздер, чалып байланышып алсаңыздар болот. Кара Суунун Ак Артуу айылынан келиптир. Мынакей, катар тизилген кочкорлор, козуларбы эми? Коз кочкорлор. Канча баш бар бул жерде? 24. 24 баш бар экен. Бир коронуку окшойт, а? Бар. Породасы жөнөкөй эле кыргыздыкыбы? Баалары канчадан булар? Баалары? 17ден баалары. 17ден кеми бар. Кеми бар. Бирөө жарым сатылдыбы буга чейин? Сатылды. 22 баш сатылды азыр. Охо, канчадан саттыңыздар аны? 25тен сатылды. 25тен дейм да. 15,5дан. 15,5дан. 17ден дейт, 15,5дан сатыптыр. 1,5 миң сом. 2000 сом арзан сатыпсыздар да. Үйдө барбы, жокпу дагы? Бар. Канча баш бар? Бар бир 300. Охо, чоң эле бир коронуку окшойт, туугандар. Номериңиздерди айта аласыздарбы? Үйдөн барып алса болобу? Жок. Только базарга келип алыш керек. Ушул жерде турасыздар дайым. Постоянно ушул жерде. Мына навестин ылдыйында турат экен. Кийинки базар келсеңиздер, келесиздер да кийинки базар, э? Келип ушул навестен издесеңиздер болот. Кимди издеш керек? Атыңыздар ким? Ушул келе. Мирлан да издесе таба алат. Эми бул жерде айтканым, кочкор көп да, сатуучу көп, анан сизди издейм деп. Мирлан деп айта бер. Мирлан деген ушу кочкор саткан кишини издесеңиздер, ушул жерден табасыздар. Ушул алты тиш кочкорду 50 000 сом дейт. Бою канча чыгат? Өлчөп көрдүңүздөрбү? Таразыга тартпадыңыздарбы? Мынакей куйругу. Кайсы порода бул? Породасы. Породасы билбейт экен, белгисиз. Булар кимдики? Досум, кочкорлор канча тиш? Экөөнү канча бересиз? Эки тиш. 50 бериң. Баасы канчадан, аба? Баасы 30дан кеми бар. Үчөөнүн тең. Үчөө. 30 000 сомдон кеми бар дейт ушул үчөөнү. Ушул кочкор төрт тиш болуп атат дейт. Породасы кандай мунун? Союшка жарайт. Союшка таза жарайт экен, а? Таза. Уят. Семиз экен. Кудаларга сойсо болгудай. Баасы канча бар? 22 000 сом. Кеми бар? 22 000 кеми бар дейт. Семиз кочкор экен. Союшка. Бул козу кочкорлор баасы канчадан, аба? 12 000 сомдон кеми бар. 12ден кеми бар дейт. Сиз алып сатарбы, дыйканбы? Дыйкан, дыйканчылык. Канчага көтөрдү? Кылып атат. Экөөнү канчага бересиз, аба? Кичине түшүп беребиз. Сүйлөшөбүз. 12ден дейт, экөөнү түшүп берет экен. 12ден болгондо 24 болот. Экөөнү 20га бересиз, бербейсизби? 20 кылды өзү. Бербедиңиз. Кичине кошсо беребиз. 20 миңге бербептир, кичине кошсо беребиз дейт. Кичине кошкондо бир 21, 22ге берет экенсиз да, значит, а? Ушул бала баккан окшойт. Ушу баккан, дыйкан. Дыйкан кочкор экен, алып сатар эмес экен. Мынакей, достор, биздин бүгүнкү күнгө бөлүнгөн убакыт дагы өз соңуна келип жетти. Биз кочкор базардан жыйынтыктадык. Кийинки базарда жолукканга чейин сак саламатта болуңуздар. Биздин каналга жазылганды унутпаңыздар. Мынакей, достор, бүгүн мал базарга булар койлор үчүн окшойт, а койлор, кочкорлор, эчкилер үчүн акурлар жасалып келиптир. Мынол немеси бары канча? 2,5 арматура 2,5 миң сом. Сатылдыбы буга чейин? 2300дөн сатылды. 2300дөн саттыңыздар. Мынолчу, бул канча? 1,5. Бул 1,5 миң сом дейт. 1300дөн сатылды. 1300дөн 200 сом коюп берип атат экен. Булар дагы ушулардан, а? Бул жерде эки, төрт, алты, жалпы сегиз даана бар экен, а? Бир кеткенде 15 даана кетти. Сегиз штук жасап келишиптир. Арабта алып келип. Я. Арабта алып келип. Арабта. Каерден келдиңиздер, аба? Кызыл Ордо айылынан. Кызыл Ордо айылынан ушундай темир усталар койлор, кочкорлор, эчкилер үчүн акур жасап келиптир. Бизге 2,5 миң. Мына 2,5 миң, бул 1,5 миң сом экен. Үйдө барбы дагы? Үйдө. Дагы эмне жасайсыздар мындан башка? Акурлар. Эмнеге? Сатып алдыңбы козуну? Өзүң эле. Канчага алдың? 3,5 миңге. 3,5 миңге? Мындай кылчы. Мол базарга чыгып кетесиң, ютубке. Мына ушул бала 3,5 миңге ушул козуну алыптыр. Эркек бургачыбы? Ургач. Бургачы. Буну эмне максатта алдың эми? Бакыш максатта? Бакышчы. Бакыш үчүнбү? Ушунчасынан багып баштайсың. Жакшы. Энеси бар бекен эле? Энеси жок, өлүдү экен. Энеси өлүп калган. Багып сатасың эми. Мына ушул эчкини канчага алдыңыз, аба? 11ге. 11 000 сомго. Мына эки жаш улагы бар экен. Булар эркек ургачыбы? Ургач улактар. Жаңы эле туулган. Секирип ойноп атышат. Экөө канча болду? Мына эчкинин желини. Муну сааса болсо керек, а? Сааса болобу?